Саламатсыңар балдар, ботаника предмети боюнча теле сабагыбызды баштайбыз. Сабакка даяр болсоңор, дептериңерди ачып, бүгүнкү сабактын темасын жазып алсаңар болот. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы өсүмдүк өстүрүүчүлүк, жер иштетүү эрежелери жана топурактын эрозиясы деп аталат. Сабактын жүрүшүндө силер дыйканчылык, өсүмдүк өстүрүүчүлүк, андан сырткары жер иштетүү жана анын максаттары ошондой эле топрак жананын эрозиясы, эрозиянын түрлөрү, топрак эрозиясынан сактоо тууралуу билимдерге ээ болосуңар. Алгач биз силер менен кеп-кезегин дыйканчылыктан баштайлы. Дыйканчылык деген эмне? Бул жер иштетүү менен тыгыз байланышта. Ал эми жерди туура иштетүү деген эмне? Бул жер кыртышынын же топурактын суу, аба, жылуулугун жана ошондой эле азыктануу режимин туура сактоо жана аны туура уюштуруу болуп эсептелинет. Байыркы мезгилге кайрыла турган болсок, мисалы, байыркы Римде, Египетте, Азия өлкөлөрүндө, Кытайда деп коелу, буларда дыйканчылык мындан миңдеген жылдар илгерили башталган. Алар адегенде өсүмдүктүн уруктарын алып, жерди үстүртүүдөн эле жумшартып, анан көмкөшкөн. Башкача айтканда, алардын максаты эле урукту жерге көмүү болгон. Мисалы, жыгачтын же уштуу таштардын жардамы аркылуу топуракты бир аз копшоп, анан ичине уруктарды көмүп келишсе. Бирок акырындап канчалык топурак жумшак болсо жана терең көмсө, көбүрөөк түшүм аларын сезишип, алар топуракты иштетүүгө өтүшкөн. Акырындап алар үчүн кошумча күч эмгеги керек болгон. Башкача айтканда, алар жапайы жандыктарды колго үйрөтүп, алардын күчүн пайдалана башташкан. Мисалы, өзгөчө уйларды, өгүздөрдү ушул эгин айдоого же дыйканчылыкка пайдаланышкан. Акырындап, алар өсүмдүктөрдүн түрлүү түрлөрүн өстүрө башташкан. Чөп өсүмдүктөрүнөн тартып, бадалдарга чейин өстүрүшүп, алар түшүм алып келишкен. Демек, алар дыйканчылыкты байыртадан эле баштаган десек болот. Албетте, бул мезгилде алардын эмгек шаймандары дагы өзлөрүнүн дооруна шайкеш келген десек жаңылышпайбыз. Мисалы айтып көрөлү, бул жерде силер соконун бир нече түрлөрүн көрүп турасыңар, э? Демек, булардын баардыгы ушул жаратылыштагы материалдардан алынып жасалган. Ошондой эле айрынын түрлөрү, тырмоктун түрлөрү жана орукту көрүп турасыңар. Башкача айтканда, ушул айдаган эгиндерин оруп жүйүү үчүн алар оруктун бир нече түрлөрүн пайдаланышкан. Демек, дыйканчылык бул жерди туура иштетүү менен байланышта деп айттык. Бүгүнкү күндө жерди иштетүүнүн кандай максаттар бар? Башкача айтканда, жерди биз эмне максатта иштетебиз? Биринчи максаты бул өсүмдүктүн жер астындагы бөлүктөрүн же болсо тамыр системасын жакшыртуу максатында жер иштетет экенбиз. Кийинки максаты кыртышты өзгөртүү үчүн. Мисалы, жылдан жылга пайдаланган үчүн кыртышыбыз өзгөрүп кетиши мүмкүн, э? Демек, анын ордун толуктоо үчүн же калыбына келтирүү үчүн биз жерди иштетүүлөр жүргүзөт экенбиз. Же болбосо, заттардын айланышын күчөтүү максатында дагы топурактарды иштетет экенбиз. Мисалы, топурактын тереңиндеги заттардын же ар түрдүү топурактын бөлүктөрүн жер үстүнө которуп, коңторуп, анан биз заттардын айланышын күчөтөт экенбиз. Ошондой эле ото чөптөрдөн, зыянкечтерден арылуу максатында дагы жерди иштетүү жүргүзүлөт. Мындан сырткары жерди кошумча азыктандыруу үчүн, мисалы, минералдык жер семирткичтер же органикалык заттардын калдыктарын кошуп, биз жерди кошумча азыктандырабыз. Ошондой эле ар түрдүү жаратылыш факторлорунан айталы суудан, шамалдан сактоо үчүн жерди иштетүүлөр жүргүзүлөт. Албетте, жерди иштетүү бир нече эрежелерден турат. Же болбосо, биз аны ыраатты менен иштетишибиз керек. Адегенде, жерди иштетип, анда мол түшүм алышы үчүн коңтору айдоо жүргүзүлөт. Бул эмне дегендик? Максаты ушул топурактын терең жагында болжол менен 50 сантиметрден тереңирээк жактагы топуракты жер үстүнө алып чыгып, аны менен катар ото чөптөрдүн тамырлары жер үстүнө көтөрүлөт жана топурак борпоң болуп, анда суу жана абанын өтүшү жакшыртылат экен. Мындан сырткары жердин үстүндөгү чаңдуу бөлүгү жер астына көмүлөт. Ошентип, алгач биз коңторуштуруп айдоону жүргүзөбүз. Андан соң жерди иштетүүдө малалоо жүргүзүлөт.
Башкача айтканда, коңтору айдагандан кийин, биз алардын же топурактын бөлүктөрүн майдалап, аралаштырып, тырмайбыз. Мисалы, бакчаларда болсо, биз колдогу эле кадимки тырмоктун жардамы менен тырмасак, ал эми айдоо аянттарында биз аларды малалайбыз. Же болбосо, техниканы пайдаланып, биз топуракта абанын, суунун өткөрүмдүүлүгүн жакшыртуу максатында төмөндөгүдөй иштер жүргүзүлөт экен. Албетте, бул иштердин бардыгы өз кезегинде түшүмдүүлүктү жогорулатат. Андан соң, демек, коңтору айдап, малалап бүткөндөн кийин, биз кийинки ишти жүргүзөбүз, бул топуракты аралаштыруу деп аталат. Мисалы, топурактан жылдан жылга түшүм алган соң, акырындап топурак арыктай берет. Жана андагы минералдык заттар, органикалык заттар азаят. Ошондуктан биз минералдык жерсемиргичтерди, органикалык заттардын калдыктарын, ошондой эле ар түрдүү зыянкечтерин арылтуу максатында түрдүү химикаттарды чачып, андан соң кадимки эле малалаган өңдүү биз топуракты коңторуштуруп аралаштырат экенбиз. Кийинки иш топуракты таптоо деп аталат. Башкача айтканда, эгерде көпчөк топурак болсо, анда аба катмар көп болот дагы, өсүмдүктүн тамыры, уругу бат эле кургап калышы мүмкүн. Ошондуктан биз техниканы пайдаланып, топуракты таптайбыз. Ошол эле убакта бул техниканын жардамы менен биз, мисалы, картошканы айдап дагы, көмүп дагы, жөөктөрүн да салып кетет экенбиз. Булар да болсо техниканын жетишкендигинин натыйжасында. Андан кийинки иш кандайча жүргүзүлөт? Бул үрөндү көчөттөрдү айдоо. Мисалы, эгиндер болсо, биз алардын үрөндөрүн айдоого атайын тракторлордун жардамы менен сеп, андан соң ошол эле убакта үстүнөн айдап кетебиз. Башкача айтканда, бул үрөндөрдүн өлчөмүнө жараша биз топуракты үстүнөн айдап коебуз. Ал эми жашыл өсүмдүктөрдү өстүрүүдө алгач алардын көчөттөрүн даярдап алабыз да, андан соң аларды мындай бирдей аралыкта кылып, жөөктөрдү түзүп отургузат экенбиз. Көрүп турасыңарбы? Бул техниканын жардамы менен биз ыраатуу бири-бирине туура келгидей кылып, жөөктөрдү түз да салып, ошол эле убактарда аны көмүп да кетип жатабыз. Андан соң түптөө иштери жүргүзүлөт. Мисалы, картошкаларды түптөөнү билесиңер, эгерде үйдөгү бакчалар болсо, анда кетменин жардамы менен түптөйбүз. Эгерде ал айдоо аянтында жашылча өсүмдүктөр боло турган болсо, аларды түптөө мындай техниканын жардамы аркасында жүргүзүлөт. Түптөө эмне үчүн керек? Биринчи кезекте өсүмдүктүн тамыр системасы улам чоңойгон сайын ал жайыла берет дагы, түптөө менен катар аларга кошумча азыктандыруулар дагы жүргүзүлөт. Ошондой эле аба жана суунун өткөрүмдүүлүгү дагы жакшырат. Демек, жерди иштетүү бүткөн соң түшүм алабыз. Анан түшүмдү жыйноо башталат. Мисалы, биз түшүмдү жыйноодон кант кызылчасына кайрылып көрөлү. Кант кызылчаны төмөндөгүдөй техниканын жардамы аркасында оңой эле жыйноо алууга болот. Башкача айтканда, бул техника бир эле убакта бир нече кызматтарды аткарат. Анын кызматын жакындан окуп үйрөнүү үчүн биз анын ар бир бөлүгүнө бирден кылдат кайрылып көрөлү. Алгачкы же биринчи бөлүгүнө кайрылалы. Башкача айтканда, эң алдында турган бычак эмне функция аткарат? Бул бычактын негизги функциясы кант кызылчасынын жалбырактарын алып түшүү, анын жалбырактарын түбүнөн кесип кетет. Мындан кийинки экинчи бычактын функциясы кандай? Экинчи бычак кесилген жалбырактардын түбүндө калган сабактарын, жалбырак түптөрүн кант кызылчасынын түбүнөн кесип кетет. Көрдүңөрбү кандай кесилип кетип жаткандыгы? Андан соң үчүнчү бычак келет. Башкача айтканда, бул өз кезегинде кант кызылчасын жерден оңкоруп алып, казып алат дагы үстүңкү барабанга жиберет. Андан соң барабан аркылуу өйдөн көздөй кетип бара жаткан кант кызылчасын көрүп турасыңар. Демек, ушул маалда өйдө чыгып бара жатканда ал жердеги топурактар, ар түрдүү чаңдар жерге түшүп тазаланат экен. Ошентип, бир эле техниканын жардамы аркасында биз түшүмдү чогултуп, аны менен катар аны тазалап дагы алат экенбиз. Мынакей, ошентип бир топ маалыматтарга ээ болдук. Жогорудагы маалыматтарды бышыктап алуу иретинде кезектеги суроого кайрылып көрөлү. Адегенде сүрөткө жакшылап көңүл бөлгүлө, бул жерде топуракка суунун сиңиши көрсөтүлгөн. Суроого назар салалы, суунун сиңишине карап, кайсы топурак туура иштетилген деп ойлойсуңар? А-сыбы же Б-сыбы? Албетте, биринчиси А-сы, экинчиси Б-сы. Ойлонуп көргүлөчү? Анда силер менен биз туура жоопко кайрылалы, бул Б-сы экен.
башкача айтканда, өзүңөр көрүп тургандай, эгерде топурак туура коңтору айдалса, малаланса, аралаштырылса, демек анда суунун дагы өтүшү, жайылышы бирдей тегиз болот экен. Демек мындай жайылган топуракта албетте түшүмдү жогору деңгээлде ала алат экенбиз. Эми бизлер менен топуракка кайрылалы. Топурак бул литосферанын же болбосо жер кыртышынын үстүңкү борпоң асылдуу катмары. Топуракта тек гана өсүмдүктөр тиричилигин өткөрбөстөн башка түрүү организмдер, жаныбарлардан тартып бактерия, вирустарга чейин тиричилик кылышат. Негизинен топурак бул төмөндөгүдөй түзүлүштө. Көрүп турасыңарбы? Топурак дээрлик 3 катмардан тургандыгын. Биринчи катмар каралжын түстө. Демек, бул жерде органикалык заттар көп дегенди түшүндүрөт. Башкача айтканда, тирүү организмдерден калган калдыктар көп, ошондуктан бул катмар каралжын түстө болуп турат. Же болсо чириндиге бай катмар десек болот. Андан кийинки катмар кадимки эле отундун күл өңдөнүп кетип атат, Демек, бул жерде минералдык заттарга бай катмар болуп эсептелинет, бирок үстүнкү катмарга салыштырмалуу организмдердин көп түрдүүлүгү азыраак болот. Ал эми астыңкы катмар бул чыныгы же табыгый тоо тектер болуп эсептелинет. Демек, топурак ушундай бир нече кабаттардан турат экен, бирок топурак катуу, суюк жана газ абалындагы бөлүкчөлөрдөн турат. Аны менен катар топуракта тирүү организмдер дагы кездешет. Мисалы, топурактын катуу бөлүгүнө токтолуп көрөлү. Катуу бөлүгүнө минералдык заттар кирет. Булар табыгый минералдык заттар, алар суунун ар түрдүү шамалдын таасири астында майдаланып, анан топуракка айландырган. Мисалы, мунун курамында чопо болушу мүмкүн, кумдар болушу мүмкүн. Мындан сырткары катуу катмарына кадимки эле гумус деп атап коебуз го, чиринди. Же болсо органикалык заттардын калдыгы дагы топурактын катуу бөлүгүнө кирет. Ал эми топурактын суюк бөлүгү. Бул кадимки эле суу. Албетте, суу таза түрүндө болушу мүмкүн. Бул тереңдиктерде, топурактын тереңдигинде жер астындагы суулар, ал эми жер үстүндө адатта аралашма, туздардын эритмеси түрүндө кездешет. Мисалы, бул сууга көңүл бөлгүлө, башкача айтканда, жер чала иштетилген. Топурак чала майдаланып, тапталып, аралаштырылган соң суунун агышы кадимкидей ылдыйды көздөй, жарака өңдөнүп, кыйшайып агып жатат, Ал эми бул топуракка көңүл бөлгүлө, бул жерде дагы суунун өтүшү үчүн ыңгайлуу шарт эмес. Башкача айтканда, суу тегиз таралган эмес. Ал эми кийинки болсо туура иштетилген топуракта суунун таралышы. Башкача айтканда, топурактагы аба катмары болсо, демек ал аркылуу суунун өтүшү дагы жакшырат экен. Демек, топуракта дагы аба болот экен. Абанын курамында кычкылтек, көмүр кычкыл газы, азот болот. Алардын баардыгы өз кезегинде ошол жерде тиричилик үчүн зарталат. Мисалы, кычкылтек менен тирүү организмдер дем алышат же азот топтоочу бактериялар азотту пайдаланышат. Ал эми тирүү организмдер топурактын асылдуулугун жогорулатат. Алар таштандыларды калтырат. Анын натыйжасында органикалык калдыктар көбөйөт. Ошондой эле топурактын борпоңдуулугу арта баштайт экен. Эми топурактын эрозиясы жана анын себептерине кайрылып көрөлү. Адам баласы топуракты иштетүүнүн натыйжасында топурактын же жер кыртышынын бузулушу келип чыгат. Мунун себептери ар түрдүү болушу мүмкүн. Мисалы, жерди туура эмес иштетүүдөн, же сугарууну туура эмес уюштуруудан, же айталы селден, көчкүдөн, же болсо нөшөрлөгөн жамгырдан жердин же топурактын эрозиясы келип чыгат. Бул эрозия деген эмне? Башкача айтканда, жер кыртышы бузулуп жатат. Анын асылдуу катмарын суу агызып кеткен соң, демек өсүмдүктөр дагы өсө албай калат, дагы түшүмдүүлүк бир нече пайызга чейин төмөндөйт. Эрозия мындан сырткары бат кар эриген жерлерде дагы көп кездешет. Ошондой эле айдоо аянттарынын чекесинде атайын токойлор болбосо дагы эрозия өтө көп болот. Эрозиядан алдын алуу үчүн көптөгөн мисалы дарак өсүмдүктөрүн отургузушубуз керек. Алардын тамырлары өз кезегинде ошол жер кыртышын бекем кармак кылат. Мындан сырткары эрозия өзгөчө эңкейиш жерлерде, тоолуу аймактарда көп болот. Өз кезегинде алар сел менен катар жер көчкүнүн дагы жүрүшүн шарттап турат. Демек, эрозиянын пайда болуу себептери өтө ар түрдүү экен. Эрозияны алдын алуу үчүн адамдар ар түрдүү
дарактарды отургузуш керек экен, суарууну туура иштетүүшү керек экен, жерди иштетүүнү да, аны пайдаланууну дагы билиш керек экен. Ошондой эле өз убагында каналдарды, арыктарды салып, аларды жакшыртып туруу абзел болуп эсептелинет. Демек, биз көргөндөй топурактын эрозиясы келип чыгуу себептерине карап, суу эрозиясы жана шамал эрозиясы деп бөлүнөт экен. Суу эрозиясы, мисалы, жаан чачындан улам, же кардын бат эришинин натыйжасында, же селдин натыйжасында болот дагы, жер кыртышынын асуулдук атмарын агызып кетет экен. Ал эми шамал эрозиясы, бул адатта күчтүү, кубаттуу жана узакка созулган шамалдын таасирасында жер кыртышынын үстүңкү асыл катмарын чаңга айлантып, сапырып, анан шамал эрозиясын пайда кылат экен. Эми биз алган маалыматтарыбызды бышыктап алалы, кеп кездеген суроого берели. Адегенде суроого жакшылап назар салып көрөлү, эрозияга каршы эмнелерди жасоо керек. А-сы сугатты туура пайдалануу, Б-сы которуштуруп эгүү, В-сы токой тилкелерин отургузуу, Г-сы каналдар жана арыктарды азайтуу деген жооптор болду. Менимче жообун таптыңар болушу керек, анда кийинки тапшырманы алып көрөлү, жогорудагылардын кайсынысы ашыкча деп ойлойсуңар. Биринчиси А-сы, экинчиси Б-сы, үчүнчүсү В-сы, төртүнчүсү албетте Г-сы. Туура жоопко кайрылалы, башкача айтканда, биз эрозияга каршы сугатты туура пайдалануу менен топурактын эрозиясын алдын алсак болот экен, же болсо которуштуруп эгүү аркылуу токой тилкелерин, мисалы, айдоо аянттарынын чекесине отургузуу менен дагы биз шамал эрозиясынан, суу эрозиясынан сактансак болот экен. А бирок каналдар жана арыктарды азайтуу менен биз тескерисинче эрозияны күчөтөт экенбиз. Андыктан эрозияны болтурбоо үчүн каналдар жана арыктарды биз тескерисинче аларды оңдоп, өз убагында калыбына келтирип турушубуз керек экен. Эми бизлер менен өсүмдүк өстүрүүчүлүккө кайрылып көрөлү. Чындыгында өсүмдүктөр тек гана топуракта өсүп, тиричилигин улап, адамдарга түшүн беришпейт. Бүгүнкү күндө адамдар топурактын дагы ыгын таап, башкача айтканда өсүмдүк өстүрүүчүлүктүн жаңыкмаларын ойлоп тапты. Мисалы, өсүмдүк өстүрүүчүлүктөн биз гидропоникага кайрылалы. Башкача айтканда, бул ыкманын жардамы аркылуу өсүмдүктөр топуракка муктажсыз эле, башкача айтканда топуракты пайдаланылбай эле өсүп, адамга түшүн беришет. Өзүңөр көрүп турасыңар, бир нече түзүлүштөн турат экен. Мындай ноолорго өсүмдүктөр жайгаштырылат. Албетте, алгач алардын көчөттөрүн алып, андан соң ушул ноолорго отургузат. Анан ноодогу өсүмдүктөргө азык заттар түтүк аркылуу жиберилип турат. Көрдүңөр, үстүнөн суу жана анда эриген азык заттар куюлуп же тамчылатып турат дагы. Ал тамчылар кайра алдынан куюлуучу түтүк аркылуу кайра эле ошол идишке куюлуп турат. Алар кайра насостун жардамы менен өйдө чыгып турат. Бул зат минералдык заттарга, органикалык заттарга бай суу болуп эсептелинет. Аны менен катар өсүмдүктөрдүн тамырларына абаны дагы жиберишет экен. Демек, топураксыз эле, мисалы, шагылдарга, таштардын арасына, же болбосо ар түрдүү соргучтардын арасына биз өсүмдүктөрдү, жаңыкмаларды пайдаланып өстүрө алат экенбиз. Мисалы, ушул өсүмдүк өстүрүүчүлүк же гидропоника аркылуу биз өсүмдүктөрдөн түшүм алууга кайрылып көрөлү. Адегенде өсүмдүктүн уруктарын вакуумдун жардамы аркасында төмөндөгүдөй идишке ар бир урукту бекитип алат экенбиз. Көрдүңөр, уруктар бекип турат. Андан соң мунун үстүнө оазис деп аталган соргучтун жабабыз дагы, аны коңторсок, соргучтун тешикчелерине ар бир урук туура келип калат. Демек, уруктар үчүн өсүү үчүн жай пайда болду. Андан соң бул уруктарды жакшылап сугарышат, андан кийин бул тилкечелерди сууга жайгаштырат. Көрдүңөрбү? Мындайдын миң дегени болот. Адатта мындай оазис деп аталган соргучтарда болжол менен 272 тешикче болот. Демек 272 урук өнүп чыгат дегенде түшүндүрөт. Бир нече күндөр менен, болжол менен 4-5 күндөн кийин урук өнүп, анын жалбырактары пайда болот. Бул маалда бир нече жолу кошумча азыктандырууларды жүргүзөт. Андан соң аларды ар бирин бөлөк кылып отургузушат. Мындай идиштерде болжол менен 280 чейинки өсүмдүктөр отургузулат, андан кийин 4-5 жалбырак алгандан кайрадан которуштуруп, башка идиштерге отургузушат.
Бұл уақытта алардың тамырлары су және су деген минералдық заттардан азық алып, жарықтың тәсірі астында азықтан тіршілік қылышат. Ең ақырқы отырғызуда 16 тешіктеден тұрған мұндай тақтайшаға өсімдіктерді отырғызады. Албетте тамыр системасы күшті өрчігендіктен аларды отырғызудағы бір топ қиыншылықты жаратады. Қандан кейін атайын түзілуштің жардамы менен бұларды реттеп, жылдырып, бір жерден екінші жерге қимылдатып алсақ болады. Өзіңіз көріп тұрасыңдар, ешқандай топырақ пайдаланған жоқ. Бірақ су минералдық заттарға, органикалық заттарға бай. Ошенте бұл жолменен 1,5 ай, әлеме қышында болса 2,5 айдан кейін, мысалы, салат өсімдігі жетіледі, андан кейін аларды мүнтіп вакуумда төменкі температурада ұзақ уақытқа сақталғыдай қылып, қармашақтағы жерлерге, дүкендерге жіберіледі. Ошенте балдарын бесілер менен бүгінгі сабақтан жүрішінде өсімдік өстіруішілік жерді іштету және топырақтың эрозиясы туралы мағлұматтарға ие болдық. Сабаққа көңіл бөлгеніңіз үшін разычылық білдірейін. Қайрадан көшкенше саламатта тұрыңыз.